Коркпо, кыргыз, Кудайдын бул бергени. Кудайга каршы чыккандарга келгени. Мусулмансың, ыйманыңа бекем бол. Намаз окуп, көп көп айтып келмени. Жаратканым өзү сактайт пендесин, жүрөктөргө орнотойлу келмесин. Жалпы журтум, жалбарамын, баарыбыз, жаман вирус такыр бизге келбесин. Кээ адамдар Кудаймын деп тилден кетти. Кыргыздыгын унутуп, дилден кетти. Батыштын баткагын суусун ичип, башы жоктор баркын билбей динден кетти. Жаратканга баш көтөргөн мазак болду, жүрөктөрдү үшүткөн азап болду. Жарашып сүйлөп, ислам динин чаңгандардын жашоолору жанчыдагыс тозок болду. Кудай жок деп чыккандарың мактанып, эртең чыгат айтпадым деп актанып, ыймандары алсыз болгон адамдар азыр калды тамак ач деп сактанып. Жан дүйнөбүз коркунучка батпасын, сактаймын деп маңкурттар аша чаппасын. Жалбарайлы жараткандан суранып, жаман болгон вирустан сактасын. Кыргыз элим, дуа менен коргонолу. Уктап эле жата бербей ойгонолу. Динди жаман көргөзүп жүрө бербей, акыл менен акыретти ойлонолу.